Мыкты маанай менен эле көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Көрсөтүүбүздүн башында айтып өткөндөй эле бүгүн кызыктуу темаларда келген конокторубуз менен дагы маек курабыз деп сүйлөшкөнбүз. Ал эми таң эрте биз өзгөчө темада маек курууну туура көрүп турган учурубуз. Ал эми кандай тема, эмне тууралуу деген дагы суроолор жарала турган болсо, биз сөзсүз түрдө айтып өтөлү. Адабияттагы эң кыйын жанрлардын бири деп айтылып жүрөт. Бул драматургия жанры экен. Ал эми драматургия бүгүнкү күндө Кыргызстандагы абалы кандай же болбосо драматургтардын бүгүнкү күндөгү абалы кандай деген суроо дагы көпчүлүктү түйшөлтүп келет болуш керек. Ал эми биз дагы азыр дал ушул темада келген коногубуз менен маектешилип турган чагыбыз. Буга чейин дагы баарыбызга белгилүү болгондой бир нече жыл мурун драматургтардын башы биригип атайын бир топ түзүп, уюм түзүп, бир аз бир жолугушуулар солгундап дейбизби же болбосо жасалчу иштер солгундап калган болсо, акыркы учурда дагы ошол драматургтар кайрадан биригип атайын драматургтардын бирикмеси деп айтсак болот түзүлүп бүгүнкү күндө азыр биздин студиябызда дал ошол жетекчиси отурган чагы. Ал эми келген коногубузду дагы тааныштырып өтө турган болсом, акын драматург Эльмира Токтомушова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кутман таңыңыз менен. Кутман таң бирге болсун. Маанайларыңыз жакшы? Жакшы, абдан сонун. Азыр айтып калдык, драматургтардын буга чейин дагы ошол бирикмеси түзүлгөн, бирок ортодо кандайдыр бир тыныгуулар болуп калды, же болбосо ошол эле абалга жараша дейбизби. Акыркы убакта кайрадан эле драматургтардын башы биригип, ошол эле гильдия деп айтып атабыз, атайын кайрадан түзүлүп, чогуу бир алдыда иштерди алып баруу алдында турган экен. Өзүңүз кененирээк айтып өтсөңүз. Эми бул гильдиянын тарыхы көп. Башында гильдия түзүлгөн убакта Кыргызстан театр ишмерлери союзунун алдында түзүлгөн. Чоң-чоң драматургтар, залкарлар, жаштар болуп түзүлгөн. Азыркы учурда 20 чакты драматург уже мүчөгө кирди. Мурун башында Жеңишгүл Өзүбекова эже жетектечи. Анан эже кыргыз сериалга түйшүктөнүп жүрөт, ошондуктан мен алып барып жүрөм азыр. Эми иш аракеттер алдыда жакшы ой максаттарды, иш чараларды уюштурсак деп турабыз. Анан эми биздин баягы азыр тамтың баскан кезибиз, драматургтарды кызыкчылыгын, адабияттын ошо кыйын жанры болгондуктан баягы таштап койбой, болгон иш аракетибиздин баарын жумшап атабыз. Кыргыз драматургиясын өркүндөтүү, ошол баардык драматургтарды колдоо жагынан адабияттын ушул бир бурчун тартып турган бир чоң жанр, ошондуктан баягы олуттуу караш керек буга. Чындап келгенде кыргыз драматургиясына эч ким көңүл бурулган эмес. Драматургтар өзлөрү эле арбайын соуп, өзлөрү эле аракеттенип, өзлөрүнүн жазганы менен келаткан ушул убакка чейин. Ал эми биз баягы ойлоносуң да кантип ушу чыгармачылыкка келип калгандан кийин өзүң жазып отурсаң, чыгармачылыктын түшүгүн тартып жүрсөң, анан баягы ойтолго болот да. Биз кантип өнүктүрөбүз? Анан кыргыз драматургиясын азыр кимдер карайт, кимдер колдойт деп баягы биз эмедей болуп калыптырбыз, жетим баладай эле болуп калыптырбыз да. Ошондуктан баарыбыз биригип кой, биригели деп улуулардан баштап ушу жаштарга чейин азыр ушинтип чындап айтсак баягы билектүрүнүп бир чети сүйүнүп атабыз ушунча чогулганыбызга, бириккенибизге. Анан иш алга деп туруп атабыз. Алдыда эми кандай деп айтсам, орто жерде ташталып калгандыктан баягы пандемия болду, ар ким ар кандай себептер менен жүрдү, ошентип атсак деле баары оюбузда болду. Ойдогу ишти эми колго алып келатабыз буюрса. Абдан жакшы. Анан ошол гильдия деген сөздүн маани маңызын көпчүлүк түшүнө бер. Айрымдар эле мындай түшүнүп тереңирээк маанисин аңдабаса, айрымдары бул эмне деген түшүнүк же болбосо бирикме деп деле атап койсок болобу деген ар кандай суроолор жаралат экен. Анан өзүңүз тереңирээк түшүндүрүп өтсөңүз биздин көрүүчүлөрүбүзгө. Жакшы болот. Бул гильдия деген эми баягы чындап келгенде
Кандай, мисалы үчүн адабиятта деле эмес, башка тармактарда деле бул гилдия түзүп алса болот деген нерсе да. Себеби дегенде ошол кызыктар болгон жактын коргош керек да. Бардык жактан коргош керек, моралдык жактан, чыгармачылык жактан дегеле өзүңдүн укугуңду билишиң керек да. Анан ар бир мисалы үчүн драматургияны гилдиятын түзүп коюш эмес да. Эстрада жанрыбы бардык мисалы үчүн багы мындай чарбачылык жактан ушу чыгармачылыкка чейинки дегеле бүт уюм бирикме да уюм түзүп алса болот да. Анан гилдияды бизде эмес башка жактарда Европада Россияларда кенен колдонушат. Ар бир кандай деп айтсам текстиль болобу же болбосо швейный цех болобу же болбосо ошол эле баягы бизнестик болобу бардык жактан гильдия түзүп алса болот да. Гильдиянын негизги түшүндүрмөсү ошол бирикме. Демек бир нече адамдан куралган топ деп деле айтсак болот экен э. Ооба, баягы укук коргоо, ошол кызыкчылыктарын коргоо деп санайбыз да. Чындап келгенде драматургияга бул гильдия абдан керек. Биз эми кандай деп атайбыз? Бирикме, кыргызча бирикме деп алсак да эч кандай бизге жолтоо болбойт, бирок баягы гильдия деп биз эме болуп келебиз да, кириш сөз катары колдонгонубуз ошол. Абдан жакшы. Анан ушул театрдын негизги компоненттеринин бири дагы бул ошол мыкты драматургия деп айтылат эмеспи. Анан бирок бүгүнкү күндө кыргыз драматургиясынын солгундап турушу дагы көпчүлүктү мындай өкүндүрүп келет да. Анан ошол эле театр тармагындагы кишилерден сураганыбыз да, ошол эле режиссерлордон, актерлордон сурасак, бүгүнкү күндө кыргыз драматургтары жок, же болбосо драматургтардын бир колго илешерлик драмалары жок, ошондуктан биз чет элдик чыгармаларды коюп келебиз деп дагы айтып калышат да. Анан ушул тууралуу дагы айтып өтсөңүз, чындыгында эле кыргыз драматургтарынын театрда койчу чыгармалары жокпу, же болбосо бирдикте театрлар менен иштеше албай келеби? Мисалы үчүн мен өзүмдөн эле алайын. Мен эгер бир чыгарманы жазсам, баягы ушул чыгарма мени коюлса экен деп жазат адам. Ар бир драматург баягы көйгөйсүз нерсени жазбайт. Олуттуу көйгөйлөрдү алып чыга турган драматург. Анан азыр биздин жашообузда көйгөй толтура. Аны жасаган киши жасайт, жазган киши жазат. Чындап келгенде азыркы коомдо кандай нерсе болуп атат? Биздин коомубузда ушунча толтура нерсе бар жаза турган. Айрыкча бул жаштардын арасында бизге келаткан азыр жаштар кандай? Биз менен баягы биздин поколение менен жаштардын такыр эмеси карама каршылык болуп турат да. Анан биздин драматургтардын жүрөгүндө ошонун баары бар. Биз баягы чогулганда эң башында чогулуп ошо гильдиянын биринчи отурумунда пьесаларды окуганбыз. Ошондо эле аябай ой деп бир ушунчалык эметкен бир коюш керек экен, же болбосо бул жерин оңдош керек экен деген. Гильдиядан драматургтар өсүп чыгат да. Себеби дегенде ар бир драматургтун пьесасын окуйбуз да. Окуйбуз, талкуулайбыз, анализ кылабыз. Анан ошондо талаштан тартыш жаралат да. Анан кантип анан талаштан тактык жаралат дегенде кантип жакшы нерсе чыкпасын? Сенин талантың бар, дараметиң бар. А бирок азыр мен деле бир убакта жазгым келбейт. Аны ойлойм да мен коюлбаса мен эмнеге жазам депчи. Ошондой нерселер бар. А бирок аны коюлбаса деле баягы жүрөгүңдө өйүп турган көйгөйлөрдү кандай көзүң көрүп турса жазбай койбойсуң. Ошондуктан мен ойлойм баягы драматургтар жок эмес, бар. Аны дагы мынтип ойлонуп көрүш керек. Режиссерлор ооба айтып келатат, биздин айрыкча ушу театрларга келгенде кандай кайсы чыгарма кимдики деген бар да. А бирок чындап келгенде менин өзүмдүн баягы адамдык эмем бар да. Эмнегедир баягы эмеге келесиң да режиссерлорго бересиң. Мен азыркы режиссерлорго берилекмин, Марат Козукеевке бир эки жолу берип калдым.
пьесаларымды. Анан ушунча кыйын режиссерле да эми раматылык көз өтүп кетти. Кызыкты. Мен ошол убакта Талас театрында иштеп жүргөм, барып коюп берем деп да жүрүштү. Бир эмес эки режиссер болуп койбойлубу деген сунуштар түштү. Бирок тилекке каршы ошо көз өтүп кетип эле ошондой нерселер болуп калат да. Алмаз Сарлыкбеков деген дагы кыйын режиссерибиз бар эмес беле. Ал киши дагы кызыгып жүрдү, бирок тилекке каршы коюлбай калат. А бүгүнкү режиссерлорго эмне үчүн сунуштап көрбөйсүз? Мен жаңы сунуштадым. Себеби дегенде мен өзүм коём деп ойлочумун да. Мен өзүм коёюн, өзүм сунуштайын деп ойлочумун. Бирок эмнегедир бере албай койдум. Эмнеге дегенде мен түшүнөм да, ар бир режиссер ар бирдин өзүнүн көз карашы башка. Бизде ошондой нерсе болот да, жагабы, жакпайбы. Бул мен көрүүм депчи, бул менин жазганым, ал башка деп. Баягы чыгармачылык адамдар өзү уяңгелет го. Ошол нерсе кээде бизди тартып коет. Анан жулунуп-жулкунуп, жакшы болсо да, жаман болсо дагы көтөрүп алып эч жака баргың келбейт экен да. Биз жулунуп-жулкунгандан да тартынабыз. Биз катуу сүйлөгөндөн да кээде тартынабыз дегенде. Эми чыгармачылык интеллигенция ошондой болот да. Адептүү болушот чыгармачыл адамдардын баары эле ошондой болот да. Уяң келет, тартынчак келет. Анан эле бир мындай ушу колдоп койсо эле бүттү, ал бияктагысынын баарын элге төгүп бергиси келет да. Вот бизге чындап келгенде колдоо керек да. Баягы алып чыккан нерсеңди турабы даяр нерсе, ошону эле колдоп койсун. Биз так эч мындай ар бир чыгармачыл адамдын өзүнүн дүйнөсү ушунчалык керемет болот да. Абдан сонун колдоо деп айтып калбадыңызбы? Анан бүгүнкү күндө ошол чыгармачыл драматургтардын башы кайрадан биригип дейбиз, кайрадан жакшы иштерди жасоонун алдында турган учур. Анан ушул чыгармачыл топко ошол эле жетекчиликтин дейбизби, ошол эле маданият министрлигин дейбизби, колдоосу кандай болуп жатат? Менин угушумча, өзүм министрликке барган жокмун, бирок биздин Кыргызстан театр ишмерлер союзунун президенти Жаныш Кулманбетов агайыбыз бар. Ал киши бизге көпүрө болуп жүрөт да. Анан чындап келгенде ал кишинин көп аракеттери көп. Драматургиянын көтөрүлүшүн, баягы колдоосун тарткан, жүгүн тарткан ошол киши да. Баарыбызды баягы эң биринчи ушун Кыргызстан театр ишмерлер союзун түзүп, андан кийин бир нече жылдан кийин ушул гильдия болду. Ошондуктан баягы эмне десек, аракети күч да. Аракети күч болуп ушу немеге бизди колдоп, жалгыз киши колдоп келетет деп айткым келет да. Анан эми колдоо менен биз ушу келе атабыз. Анан министрлик дагы бизге жылуу мамилеси бар. Колдоп беребиз деген нерселери бар бизге. Мен баягы буйрса болот деп ойлойм. Ар нерсенин өзүнүн жол жобосу, ошол эле шарттары болот эмеспи? Анан ушул гильдиянын дагы атайын бир жоболору түзүлүп жаткан экен да, анан ошол жоболор тууралуу да кыскача токтолуп өтпөйлү. Ичине эмнелер камтылды, кандай шарттарда болуш керек, эмне болуш керек дагы, эмне болбош керек дегендей. Ооба, биз эң башкысы бизде драматургтардын пьесаларын бүт архивдештирүү. Баягы азыр интернет деп атпайсызбы? Сайттарга жайгаштыруу, өзүбүзгө дагы сактоо, анан өзүбүз бир кандай десек, үйүбүз деп коеюнчу. Драматургтардын үйү болсо жакшы болмок. Бирок биз азыр эми болуп калар деген үмүттөбүз. Анан жоболору кандай деп айтсам, жолугу улуу драматургтардан баштап, мен жазам, аракет кылам, драматург болгум келет деп ушундай бир жакшы чыгармасы болсо, 3 чыгарма болсо жакшы. Ошону бизге мүчөлүккө кабыл алабыз. Анан редколлегия түзөбүз. Эми редколлегия дегенибиз бар. Редколлегия ошол эле драматургтардын ичинен бир 7-9 ушундай киши редколлегия болот бизге. Анан ошо күчтүн баары эми биздин редколлегияда болот да. Анан ар бир улуу драматургтарга жаш драматургтарды шакирт катары.
деп ойлоп атабыз эми. Бул абдан сонун нерселердин катарын толуктайт болуш керек э. Себеп дегенде ошол буга чейин ошол чыгармачылыкта жүргөн, буга чейин ошол көзү каныккан деп айтып болот эмеспи Кыргызстанда ошол мыкты-мыкты инсандардын артынан ээрчип жүрүп деле ошол жаш драматургтар өздөрүнүн жолун таап, же болбосо ошол чыгармачылыктагы бир багытын баштайт болуш керек. Ооба да, устат шакирт дегенде кыргызча биздин өзүбүздүн эле адам жакшы эмелерибиз бар го. Kutlu elden içinden çıkan ulu ulu yazıcılar var da oşulardın katarındağı ustadlarga şakirtlerdi berip alar da sıkıp da sıkan dramaturgtar kantı bile ba özünün okçularına jakşı nerse üretpesin. Biz de oşo oşondoy dramaturgtarga berip çağırmalarıbızdı konkurslarga katışıp anan кичине менде бир нерсе болот экен деп анан ошон үчүн белсенип анан ошо драматургияга келдик да. Же болбосо эч нерсе чыкпайт, жарабайт деген сөздү укканда ал биз үчүн кандай мындай эме болот эле. Бизди да мындай жарабайт эмес, мындай жазыш керек дегендей жашка ыкка салат да. Жол көрсөтүп. Жол көрсөтүп анан ар жакта дараметиң болсо анан алып кетесиң. Абдан жакшы нерселер чыгат, эмнесин чыкпасын. Эмнесин болбосун, муну чаржайып жүргөндөн көрө биригип алып баягы оокатыңды кылганың жакшы да. Абдан сонун болот эле да. Эми биздин баягы үмүтүбүз чоң. Демек жасалчу иштердин баары алдыда деп айтсак болот экен да. Абдан жакшы иштер бар, эми максаттар бар, бардыгы эми акырындык менен ишке ашып кетет деген ойдомун. Абдан жакшы, жалаң гана жакшы жаңылыктарды күтүп калабыз. Андан сырткарадагы ушул республикалык деңгээлде Кыргыз Республикасы маданият, маалымат, спорт жана министрлик тарабынан дагы атайын драматургтардын сынактары өткөрүлүп жатат да алдыда. Анан бул сынакка жеке өзүңүздүн даярдыктарыңыз тууралуу дагы сурагыбыз келип турат. Буга чейин байкасак, көп жылдан бери драматургтардын арасында сынактар өткөрүлбөй келген. 2019 жылы өттү болуш керек э, адашпасам. Ова 2019'dan beri ötülü eken, bul respublikalık çoğun masıştap, abdan jakşı, bayağı, bizden anday nerseni görgöndü bayağı tuylap, emnene jazı koysom, bayağı eme de bar da. Jazıp, çala jazıp koyup, anan oyun toktop kalat, je bolso, bir jeri jakpay kalat, anan katıp koygon, кайра баарын алып чыгып карактап, карап метсең, алдай бир таттуу нерсе болот да, жүрөгүңдө болсо, ий ушундай экен, моо жер момундай экен, жакшы нерсе бар экен. Бул окуя мындай эле, ушуну кантип өрчүтөм дейсиң, бирок баягы жүрөгүңдө бир нерсе болуп, улап кетпесе ал нерсе токтоп туруп алат экен. Эми баардык драматургтар катышса, кантип качпай коём, катышкым келет. Катышыш керек деп ойлоп атам. Абдан сонун анан ушул гильдиянын келечегин кандай көрөбүз алдыда? Мен гильдиянын келечегин кыргыз драматургтарынын пьесалары электен эленип, мына даяр пьеса, койгулачы моуну деп республикалык театрларга жомоктон баштап драма блогу кандай жанрлар болсо ошонун баарын биз мына пьеса драматургтар жок деп жүрдүңөр беле мына дегибиз келет да. А даяр нерсени режиссер мен даяр болсо деле көңүлүм жок койбойм демейинче биз ошолор талашып режиссерлор мен коеюнчу сен койчу деген бир нерсеге жетсек деген максатыбыз бар да. Абдан сонун ошол күндөрдү көрүү дагы насип этсин дейли. Анан бүгүнкү күндө дагы ошол негизи сөз айтылып жүрөт да, режиссерлордун кыргыз драматургиясындагы драматургтардын чыгармаларына көп кайрылбай жүргөнүн себеби дагы ошол эле гонорар калем акыдан байланыштуу деп дагычы. Ал эми ошол чет элдикин же болбосо буга чейин көзөтүп кеткен авторлордун чыгармаларына кайрылганын бирден бир себеби дагы ушул нерсеге байланыштуу деп айтылат. А бул нерсенин канчалык деңгээлде чындыгы бар? Чындыгы бар, баягы биз ойлойбуз да. Азыр бизге эмне ушул жашоодо эмне актуалдуу депчи. Анан эми ошо драматургтардын кыйындыгын карабайсызбы? Ошол эле ошол жакта өтүп кеткен драматургтар деле ушул мезгил жазып койгон экен да. Ошол доор менен ушул мезгил жазып койгон болот да. Канча жылдык ошо көрө билген, сезе билген деген нерсе бар да. Анан эми азыркы режиссерлорго токтой келсем, эми ар ким изденет да, алардын деле мен өзүм театрда иштегендиктен режиссерлордун түйшүгүн билем да.
Биринчиден театрдын эмеси бар да, ар бири спектакльде бир жылда бизде пландары бар да, ошого жараша коюшат да. Мисалы үчүн бир режиссер бир жылда бир 3 пьеса койсо болот да. Спектакль койсо болот, 3 пьесаны алып. Анан тандап алат. Бирок эми мамлекеттик иш-чаралардыкы да бар да. Анан режиссер элестетиңиз бир жылда 3 пьесаны койсо бир эле режиссер, анан аркы иш-чарасын койсо, анан ою деле кандай болуп калат ошол бар да. Мен аларды деле мынтип эметким келбейт, бирок биз эми менден башка сунуштадыбы билбейм мен азырчы. Мен өзүмдүн 4 пьесамды бердим. Ушул жылы бердим, эмки жылга каралабыз, эмки жылга карайлы деген жоопту уктум да. Анан режиссерлордун ар биринин көз карашына отуруп алып, кээ бир мурунку режиссерлор менен драматургтар иштешкен да. Экөө маектешип, как-то бир ушул айы узун оңдоп түзөчү жерлерин бирдикте оңдоп кээ бири абдан эле эме болот да. Мисалы үчүн мен кээде карап калганда вот өзүңө келе баштайт да, келейген чыгарманы алсаң ошону инсценировкалап келип, анан ошо сахнага ылайыкташтырып, анан өзүң кайра иштеп бересиң да. Режиссерлордун ошол артыкчылыгы дагы бар да. Режиссерлорду мынтип эме кылып айтпайм, мынтпей койду, тигинтпей койду дебейм. Бизде режиссерлор баягы кызыктар болгон нерсени балким башка драматургтардан табар, балким менден табар деген эле бир жакшы ой бар да. Абдан сонун, анан ушул гильдияда дагы байкасак ошол эле эл акындары, ошол эле эл акындардын бири Меңдимама Зайырова экенибиз дейбиз. Дагы ушул аттуу баштуу төөсү көрүнүп калган инсандар бар экен. Алардын ой пикирлери бүгүнкү күндө кандай болуп жатат? Алардын ой пикирлери абдан жакшы. Чындап келгенде мен эч эме кыла элекмин. Ошо биргели ушинтип ушундай ак дилден биригели, ооба жакшы болду деп ушинтип эме кылып турушат, колдоп турушат, ойлорун айтып турушат. Баягы алар деле ошол эме да, өзүнүн жүрөгүндө жүргөн нерсе да булчу. Мындай кылсак экен, ай тигиндей кылсак экен, ошол жыйналсак деген эле максатта болчу баарыбыз. Ошондуктан биздин гильдияда Жаныш Кулманбетов агай бар, Меңдимама Зайырова, Бактыбек Максутов, Жеңишгүл Өзүбекова эже, Чынар Калыбекова, Сайра Батыркулова, көптөгөн. Ооба, бул мен буга чейин дагы ошол кыргыз маданиятына, кыргыз адабиятына эмгеги сиңген инсандар бар. Баш аягы 20 киши болду азыр. Анан эми жаштар дагы келсе, жаштар башында мынтип тарткынчыктап турду эле, уже улам-улам жыйын болуп, маселелерди көтөрүп, көйгөйдөрдү айтып, ушинтип эткен сайын анан баягы кан бар да, талант бар да, анан дүргүп ушундай кызыктар болуп турушат да азыр. Абдан сонун, анда ушул соңку суроолорубуздун болсун, сиздин жеке чыгармачылыгыңызга дагы токтолуп койгум келип турат да. Ошол эле баарыбыз билгендей эле мыкты ырлардын автору болгон, мыкты акындардын катарын толуктайсыз. Анан ошол жеке өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда кандай жаңылык? Ошол эле жай мезгилинде өзүңүздүн бир чыгармачылык кечеңизди дагы өткөрдүңүз эле. Ооба, чыгармачылык кечемди көптөн бери бир эме чыгармачылык кече өткөрбөптүрмүн, анан эмнегедир быйыл ары карап бери карап ушунчай өзүм эметтим да. Эмне үчүн мен жыйналбайм, эмне үчүн отуруп калдым, эмне үчүн жазып туруп эле отуруп каласың дегенде өзүм өзүм суроо бердим, анан кой деп туруп 2020-жылы китебим чыккан. Аны дагы өзүм кой болбойт деп чыгарткам, ошонун баягы бет ачарын эми бердим да. Себеби дегенде баягы пандемия болуп атты, аркы берки болду, китебим чыккан убакта, китебим чыккан жакшылыгы менен уулум үйлөнүп калды, ошентип андан кийин дагы үйлөнүп калды балдарым. Ошондо деле жакшылыктын артынан жакшылык болуп эле келди. Анан кой эми өзүмдү бир белсенип туруп, анан чыгармачылыгымды берейин дедим. Бирок мен каалагандан жакшы өттү. Баягы бизде мен ушундагы өркүндөткүм келип жүрөт, меникин эле эмес, башка акындардыкын дагы ушу жасагым келип жүрөт да. Себеби дегенде мен башка жактан көргөн, кээде мен акындардын кечесине барып калам да, анан
отырып алып эле ии моо жеримин цемкими тыйса мен жасап берсем болмок экен деп эле ушинтип өзүм кошо кирип кетким келет да ошондуктан башкача нерсе жасап моу элге бир баягы ар ким кандай баягы элге жетсин да ушул нерсечи эл ошо менен баягы кандай десем эл ошону менен сугарылсын да эл поэзия менен чыгармачылык менен анан баягы оорулуу коомду оңдогум келет деген нерсе бар да андай эмес мындай го деп бир тазалыкты айткым келет турмуштук баягы эмелер бар да сабактар ошого токтолгум келет көйгөйлөрдү ырга салып бергиңиз келет э баардыгын баардыгын ырдыга салып ушинтип коесуң го ошондуктан баягы жүрөктөгү нерсени жеткиргим келет да ушу аябай эми биздин эмебиз ушул экен да эми биздин берген эмебиз ушул экен да жашоодогу миссиябыз ошол экен жакшы нерсени элге жеткирип ошол менен тим эле элди дагы сүйүнтүп өзүң дагы жүрөгүң канагаттанып калат да анан бир жүктү алып салгандай болдум ошо чыгармачылык бир кечемди бергенде эми дагы ойлойм жылга берсе депчи мен эле эмес башка акындар драматургтар тоже ушундай бир жакшы эме менен кетсе саамалык менен кетсе деп ойлойм мен өзүм баягы биягым өзүм ойлодум жакшы болду мен күтпөгөн нерсе да болду дедим бирок баары бир бир эки ай өткөндөн кийин жок дагы жасаш керек ошол баягы стимул менен жүрөбүз да чыгармачылыктын чеги жок эмес чеги жок болсо экен деп ушинтип эме кыласың да абдан жакшы сиздин чыгармачылыгыңызга дагы да болсо ийгиликтерди каалай берели анан ошол гильдияга мүчө болууну каалагандар же болбосо сиздерге келип кошулууну каалагандар өздөрүнүн чыгармасын сунуштап бир карап көрсөңүздөр деген дагы ой пикирин айткысы келген бир көрөрмандар дейбизби же болбосо жөн гана кызыктар болгон инсандар болсо кандай байланышат же болбосо деги эле ушул сиздерге кошулуу үчүн дагы кандай этаптардан өтүш керек кандай аракеттерди көрүш керек бизге боло турган нерсе бул ошо азыр министрлик жарыялабадыбы кыргызстан театр ишмерлер союзу менен биригип ким конкурс жарыялады өзүң айтып атпайсыңбы ошол конкурска эле берсе ээленип чыгышат да конкурстан аяктан атайын калыс тартоо карайт комиссия карап туруп анан десе бизге абдан жакшы болот да бизге биз алардан конкурстан өтсө эле биз кошо алабыз да анан кызыктар болуп жүргөн мен мындай элем дегендер болсо деле келе бергени жакшы бизге баягы эл ичинде толтура талант шумдук таланттар бар го ачылбай жаткан катылып жаткан карап туруп анан кээде бир адамдарды көрүп калып сөздөрүнөнбү же бир окуяларынанбы көрүп калып туруп апей биз эмес биякта кыйындар жаткан окшойт деген бир элдин ичин аралап көргүң келет да тарткың келет өзүңө жакшы нерселерди баягы чыгармачылыктын ушундай нерсеси бар экен бирөөнүн жакшылыгына анан бирөөнүн жакшы эмесине сүйүнүп эле ошону кайра өзүңө тартып кошо иштешип кошо көрүп баягы эме изилдегиң келет экен абдан сонун анда сиздердин ушул жалпы топко жалпы бирикмеге ийгиликтерди каалайлы алдыда да көптөгөн жаңылыктарды күтүп калабыз ушул кыргыз драматургиясын алдыга көтөрүүчүлөрдөн болуп ошол эле кыргыз адабиятында мыкты бир алтын тамгалар менен атыңыздар калсын деген жакшы бир тилегибизди айталы алдыда дагы ушул гильдиянын жакшы жаңылыктарын айтып келип калыңыз биздин студиябызга рахмат өзүң дагы сен дагы бизде драматургсуң сага дагы баягы конкурска катышышыңды каалайм атыңар ошол жерде аталып ар бирибиздин ушу драматургиянын баягы жоон тообуна кирип драматургтардын арасына ушул кыздар мына жаштар деп ушу жаштардын арасында силер жүргүлө рахмат ушу бүгүн конокко чакырганыңарга көрсө мына драматургтар телевидение иштеп калган үчүн биз дагы мынтип жаркырап чыгып атабыз рахмат нурзада ыраазычылык билдиребиз дагы да болсо ийгиликтерди каалайбыз ар дайым ушул бийиктиктерден гана көргүбүз келет ал эми урматтуу көрүүчүлөр алдыда айтып өткөндөй эле сиз дагы колуңузга калем кармап же болбосо дал ушул биз кеп куруп жаткан жанрга сиз дагы токтолгуңуз келип турса алдыда ушул республикалык деңгээлде жарыяланып жаткан
конкурс тууралуу кененирээк маалыматты дагы ошол эле соц баракчалардан же болбосо Facebook баракчалардан маданият маалымат жана спорт жаштар саясаты министрлигинин баракчасына кирип кененирээк маалыматты алсаңыздар болот дагы өзүңүздөрдү дагы бир жолу сынап көрсөңүздөр болот. Себеп дегенде бул дагы сиздер үчүн сонун бир мүмкүнчүлүк деп айтсак жаңылышпайт болушуңуз керек. Ал эми келген коногубузду дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтө турган болсок дал ушул гильдия тууралуу бизге кененирээк маалымат берген драматург акын эжекебиз Эльмира Токтомушова эже болду. Ыраазычылык билдиребиз дагы бир ирет. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели. Алдыда дагы сиздер үчүн камтылган мыкты берүүлөр бар. Андыктан эч кайда алыстабаңыздар.